bir tomdik kılıp çıkarıp koyuşkan. 5-6 min ekteptör var. Ama tamga yarışa da, çoğun tamga, kiçine tamga. Bir tomga, birden tamga yazsan, anda milyon tom olup kıtet. Kağızlar var mı? Bunun da ne 3 ton. Bukhari'nin kiçine bunlar. Bukhari çok tepti. Daccal adam bulavu, cin tayfasından bulavu, törölevü deydi. Bu bence makallarda Daccal bence var böyle. İmam Mahdi yönünde var ha? Bu bence inşallah sabahtan birinde aytağız genelerek. Bağımdat namazın sünnetin menen parızdı katar okusa bulavu deydi. Ova, ek uçurda. Öz uvağında okusan sünnet okulup, giyin bağın parz okulak. Ce ökökten kaza olup kasa, peşimde çeyen kaza kılat durgan bolsan, sünnet menen parz okulak. Bırak erte menen gelip kalsan, imam oku atkan bolsa, parz kuyup kalıp durup, sünnet kalıp kese, sünnet okulun baygalat. Ce oşol günü peşimden giyin kaza kılat durgan bolsa, sünnet okulun baygalat. Demek ek uçurda sünnet mi, ek uçurda sünnet yok okulak. Çurkağanda, Tarat sınavısın bayı bu deyit. Misal futbol oynarsa. Çurkağanda sınbayt. Bırak çurkağanda şaşırıp gelin çıkıp geçse, anda sınat. Özünü cevap atıp koysan. Özünü cevap atıp koysan. Palyatta. Şort için namaz okusa bolo o. Bolo eğer de tizen cevap durgan bolsa. Tizen açık bolsa bolo o. Degele sünnet giyim kanday bolo deyit. Sünnet giyim, ek şartı var. Oşol giyindi, oşol cerdeki alımlar caman görvesin, cana kelesi olur şıldında gülvesin. İbrahim Nehaid, Abu Hanife bergen osiyat şunday. Erkeklerge kıpkızıl sapsarı bol boş gerek, tar bol boş gerek, civekten bol boş gerek, genelerek bol gomuşu sünnet giyin bulut. Tez tez gel çıkıveret, kede bilveye kalam, namaz oku alam, kede çıkkaz, fezilet, kanda üçürden yıkılam deydi. Çıksa da aratın sınat. Bırak test test çıkanda ar 3 minüt sayın, 5 minüt sayın çıkıp bir iki rekat namazda toluk okuyalı bayt durgan bolsun anda üzüllü olup cel çıkan senin için darıt buzuçların katarından çıkardı. Ar namaz nuvağına tarat alay öğrensin, cel çıkanda darıt buzulat, başkan neseden darıt buzulat. Anan celdi çıkansıp bırak anık çıkanı bilvesin anda anın cıtı cevünü gelmeyince darasını devesip deveysin. Tövbe. Müslim menen mukmindin, mukmindin ayırması kanday deyip. Eğer de Müslüman degen söz özünçe jalgız aytılınsa, anda mumun dağı Müslüman dağı bir ele mani. Ce mumun degen jalgız aytılınsa, Müslüman dağı mumun dağı içine girip kete veret. Bırak urmattı mumun Müslümanlar deyip öko çoğu aytılınıp, ce iman degen söz, İslam degen söz öko çoğu bir üçü aytılınıp kalsa, anda iman degende bu Müslüman degenden jogorraq daraja. Bu imanı dağı, iç kamalı dağı, sırt kamalı dağı bir dey bolgon adam dağı Müslüman degen iç kamalına çağırak sırt kamalı pışık kana bolgon bolot da. Müslüman degen İslam'ın jana şartlarını toluk atkırın adam bolot dağı mumun degende sırtkı şartlar dağı var. Anan içki şartlar dağı, imanı şartlarını toluk atkırgan imanı yakini küştü adam kaytılınat. Demek mumunun daracası Müslümandan jogorraq bolot. Eğer öyle çok vaktinlik kalsa, iman cana İslam dinleyen çünürsün dese, demek İslam başka derse, iman degen başka derse. İslam'ın şartları namaz, oruz, öteki şahadat bulu oturgan bozu, imandık imine Allah da Allah'a periştelere cana başkaları iman keltürümünün aytılına turgan mesele de, o şunday. Eğer öyle bölük bölük aytılınsa, öyle birin biri üçündür öğret. Yerice var. İza iftaraka, ictema'a, iza ictema'a, iftaraka. Eğer izah iftaraka, eko eko başka aytılınsa, içtema'a, eko önü manisi bir olup kalıp, ve izah içtema'a, eğer eko bir olup kalsa, iftaraka, mani de eko başka olup kalıp, derece buna uşağa tuğra gelet. Üydön tülö kılgam, menin işim aldığa kıcılsın, cürüsün de bürok, uşul günü keçinde içimdik benen arılaşıp gitken. Кийин ишим жакшы жүрбөй, карьерамда кыйроолор, балеелер артка кетүүлөр болуп жатат. Менин кылган түлөөм күндүзү адал менен кечкиси харам менен өткөргөндүн себеби окшойт деп ойлойм дейт. Ошо. Дал өзү.
Мен сиз жакшы көрөм дейт. Мен да сени жакшы көрөм. Кудай үчүн. Сиз бир аалымды карманыш керек дедиңиз эле мен сизди угуп сизди кармангым келет дейт. Астагфирулла. Башка аалымдардын сабагына барганда фатвалары сизди менен келишпей калат, менин башым айланып калат дейт. Ошондой кедемде ошо баш айлан башы бирөөнү карма деп атпаймынбы? Фатвалар бири-бирине каршы келгенде көрүнө берет. Ал сенин пикириңде. Болбосом туура чүнсүн каршы келбейт. Болгону буга айтылган маселе башка, буга айтылган маселе башка. Сен ошону түшүнбөй калып туруп, бунун фатвасы менен мунун фатвасы эки башка маселе айтылган фатванын сен экөөнү бир маселеге айтылып тур деп, ошо гана молдолордун ортосунда айырма бар экен дей бересиң да. Бирок андай эмес. Болгон сен түшүнбөй калдың ошо маселени. Кээде намаз жаң окуп бүтсөң дарат, канага баргын келип калат. Андай учурда эмне кылабыз? Даратканага барыш керек. Намаз окуп бүткөндөн кийин даратканага баргын келип калат экен. А, баштасаңбы? Башсаң. Жок, даратканага баргын келбей туруп, даратканага баштаганда, намаз баштаганда даратканага баргын келип калса, бул шайтан васфасасы. Дага маани бербе. Шайтан эптеп сени чыгаргысы келет. Ошон үчүн сен уланта бер намазыңы. Бирок такыр болбой барасың да бир жөн. Ооба. Анан дагы намаз окуп жатканда оозуңа тиштин кандын даамы келет. Бирок ал жөн эле даам болушу мүмкүн. Мындай эмне кылабыз дейт? Ачык канаганы билбесең, ошондой васфаса менен эме кыла бербе. Намазыңды бузуп бербе. Адам катар айтыңызчы дейт. Бирөөнүн ачык денесин көрүү күнөө дешет. Азыркы күндө бардыгы жылаңач, баласы деле кызы деле аларды баары бир тиктешке туура келет. Эмне кылабыз? Же чөйрөгө жараша жеңилдиктер барбы дейт. Жок, жерди карапас, асманды карапас. Сөздү дикте баш шарт эмес го сага. Биз багымдат намазынын азаны саат 5:00 айтып жатабыз. Намаз убакыт 4:00 кирет болуш керек. Биз туура эмес айтып жатабыз. Бардык эле айландагы мечиттер 4:30-5 арасында айтышат дейт. Ооба, катай айтасыңар, азанды туура саатында айтыш керек. Анткени адамдар ошого жараша оозун бекитет. А? Ошон үчүн кыянат кыласын. Кечиндеги таарат менен багымдат намазга кол таарат алып окуса болобу? Нар жакты жуубай эле дейт. Ооба, эгерде түндө сисин жагылбай турган иш кылбасаң, даратканага барбасаң, чоң заара кылбасаң, анда ошол кол таарат алсаң, кол таарат деген истинжасы жок таарат деген сөз жарай берет. Өзү негиз ал тааратка кошулбайт турган, айтканбыз го силерге. Истинжа бул өзүнчө бир иш чара. Таарат өзүнчө бир иш чара. Түшүнүктүбү? Ошон үчүн истинжаны, авреттерди жууганды таараттын деп түшүнбө. Дал өзүнчө бир таараттын бир түрү. Кусул сыяктуу, таарат сыяктуу бул истинжа аты. Ошон үчүн истинжа заара чыгып, ошол жер булганып калсын ажасы нерсе менен ошондо гана жуйсун. Эгер андай иш чара болбосо, жөн эле осуруп койсоң, барып жуусаң бидат кылган болосуң. Жел чыкса же жөн эле жуусаң бидат кылган болосуң. Кээ бирөөлөр намаздын акырына чыкпай эле туруп кетишет, ал кандай намаз же болобу? Жок, намазды ассаламу алейкум дегенде бүткөн, анан намаздын адеп тартиптери ошо кетип аткан болсо ойлойбуз, шашылып атты деп ойлойбуз да бирөөнү. Же башка жамааттан экен деп ойлойбуз. Бизде бир эле жамаат отурбай туруп кетет. Мен базарда иштейм, шарыятта кандай соода кылышым керек? Кийим сатам, канча кошуп сатсам болот, мактасам болобу? Жана ушул сыяктуу рахмат дейт. Макта, бирок бар нерсеси менен макта. Айыбын айт сатканыңда. Анан канча кошсоң боло берет, бирок алдап туруп кошпо. Ыраазы болсо ала берсин. Бирок айылдан келип калган, эми шаарга келип, абитуриент жаңы келип базарга барганда алдап айылдык экенин билдирип туруп, кымбат сатып берип, аларга ошол боло турган баасын айт. Булар жанагы ал эми шаардык алчтакымын жеп калгандар бар го, бүт бардыгын биле турганда каалаган баа айта бер, ал баары өзүнө түшүрүп алат баасын. Анан айылдан жаңы келгенде минтип карап, колтугуна кысып алып, оозун кыпкызыл помада коюп алган айылдын кыздары болот. Анан жаңы келген булар атасынын букасын саттырып, муну алдаба сен же балдарды. Ошолор алдаган болбойт. Анда кыямата жооп берип каласың.
Жанагы тоолуктар сары майын куруттун кылып, автобустан түшкөндө шаарда тосуп алат го жолдон эле. Анан тосуп алып арзан калганына базарга нарак барсаң кымбат сатып аткан болот, ал жакшы эмес. Ошондой кылган жакшы эмес. Анан базарды билген мындай ачы тамын жеп калгандарга айтсаң боло берет. Өзүм даватка чыгып турам, сүйлөшкөн кызым салафит экенин башкочусан болобу дейт. Өзү даватчы кызы салафи экен. Башкочусан болобу дейт. Болот, бирок жашап кеткенден ажырашканы көбүрөөк болот. Сенин китебиң ал бидат дейт. Сен аныкын бидат дейсиң. Ал сенин устаздарыңды сөгөт, сен анын шейхтерин сөгөсүн, анан кечинде мушташасын. Өкөң далил талашасын. Өкөң тең оому өзү. Ошон үчүн сен даватчылар насип кыл, а кошо салафиттер насип кылсын. Түшүнүктүүбү? Болбосо нике жүрө берет тууганым. Тең теңи менен тезе кабы менен деген ошондо. Мен көп көрдүм. Аялы даватчы күйөөсү салафи, күйөөсү даватчы аялы салафи, урушуп ажырашып эле жүргөн ушулар бечаралар. Ошон үчүн ар кимин өзүңүн жамаатын таап алсаң, апак чапак ысык жашай бересиң. Бахабатың аша берет. Болбосо тез эле. Кайнатам намаз окуйт, бирок мени даватыңды ташта анан кызымды берем дейт деп жатат. Жашоомо кийлигиш жатат дейт. Сага кайнатабы же боло турган кайнатабы? Эгерде сенин кайнатаң уже кайнатаң болгон болсо, аялың алып качып кетип кал үйүнөн. Терезеден чык деди алып качып кетип кал, сен жооп бербейсиң кыяматта. Алып Россияга кетип кал, же Маккага. Анан үйлөнө элек болсоң, анда сага кайната эмес бул. Анда ал өзүнүн иши кызын бербейт, башка жерден издей бер. Аялым 8 жылдан бери төрөй элек, ата энем ажыраш, кайра үйлөн деп жатат, эмне кылам дейт. Жок, дагы бирөөнү кошуп ал. Балким сен төрөбөй айткандырсың, каяктан билесиң? Аялым эмне күлгөн атып эле, сен туусаң ал туйт. Балким айып сендедир. Ошон үчүн бир катын алып көр. Анан унчук байгарасың өзүң эле. Аял кишинин орозодон карызы болуп, орозодон кийин бөлүп тутса болобу дейт. 3 күн тутуп, анан дагы 3 күн тутса болот. Каза намаздарды удамалуу шарт эмес, бөлүп тутсаң дагы боло берет. Карыз 6 күн болуп, ошону туткандо соо болобу дейт. Карыз 6 күн болуп, жанагы сит шавал 6 күн дегенде, негизи ханаф мазхабта 6 күндүк шавал айтылынбайт деле. Чоң китептерде, бирок Ибн Кутлубга, Касим Ибн Кутлубга тең китеп жазган, ушул боюнча, демек мустахаб десек болот, кийинки мутаахирлерден. Ошон үчүн сен 6 күн тутканда, ошону 6 күн нафилде ниет кылып, анан казаңы дагы ниет кылып койсоң, демек важип менен нафилди кошсоң, боло берет, нафилден дагы парздан дагы кутуласың. Бизди ханаф мазхаб боюнча, чоң ибадатка, кичине ибадат кошсоң болот, экөөнүн жынысы бир болот. Демек важипка нафилди кошсоң боло берет, кутулат. Полный денени массаж кылдырса болобу? Кимге? Маселе ошондо. Эгерде аялы күйөөсүнө, күйөөсү аялына болсо болот. Башкага болбойт. Эгерде эркекке башка эркек массаж кылса, анда тизеси менен киндигине чейинки аралыктан башка жерлери болот. Авраттеринде болбойт. Калган жерине аврат менен массаж кылса болот. Эркек аялы менен жамаат болуп намаз окуса болобу? Болот. Только аял аркасында туруш керек. Сиз мурунку сабагыңызда кымбат алган буюмду арзан алгам деп айтса болот деген экенсиз. Ошону кандай учурда, кандай максатта айтса болот? Мен жер жемиш сатам. Мисалы, бир адамдан 50 сомдон алма алсам, дагы бир дыйкан алма алып келсе, анын алмасын арзан алыш максатта сенден мурунку адамдан 80 сомдон алгам десем болобу? Жок, анда алдаган болосуң. Аны түшүрүп атпайсыңбы сен? Просто бирөөгө өзүнүн канча акчаң бар экенин билдиргиң келбесе, ошол учурда башка бирөөгө зыян тийбей турган болсо гана айтсаң болот да. Анан башка бирөөдөн 40 сомдон алгам, сен дагы 40 сомдон бер десең, уже мунун алдап атасың да, анда арам болот сеники. Түшүнүктүүбү тууганым? Үй алдың, адамдар азыр көрө албайт да. $200,000 калдың, 200,000 десең, уу, байып кеттир деп сен жаман көрүшөт. 100,000 калдым дейсиң, калган 100,000 ичиңен жашырып коесуң бияка. Андай бир жөн. Анан алмадай кылып айтсаң анда болбойт, анда алдаган болосуң бирөөнү. Башка бирөөгө таасир тийбеш керек. Биз товар алып жатканда товарга скидка алабыз. Мисалы, товар алып жатканда бир мешок картошкага 2 килограмм скидка алып, сатып жатканда бир мешокко 1 килограмм скидка берсе болобу дейт. Ал өзүңүн ишиң. Дыйкан адам 50 мешок картошка алып келсе, 50 мешоктун баарын таразага тартпай эле бир мешок тартып, ошол тартылган мешоктун салмагын орто салмак кылып, калганын алса болобу? Болот.
Анда сен ошо бир элчесиндеги ошондон басын чыгарып туруп, демек сендеги картошкалардын ар бир кабы мучадан алам десең, демек сен бир салмакка эмес, капка баа койгон болосуң дагы, ал жарай берет. Кучага баа койгондой эле, аны Кудай Таала иншаалла кабылдат. Шамга чейин дагы канча убакыт бар бизде? Канча мүнөт бар? Саат канча болду? 15 мүнөт бар дейт. Суроо жок, кошмосуз. Дагы бир суроо берсем. Кесиңер арак ичип кеткенден кийин ошо деген чайкап биз чай ичсек болот ки, намаз окуйбуз, жарай берет. Бирөө арак ичсе бир чыныга дейт. Алда кыласында башка. Анан башка чыны таппай калып пияле ошону жууп туруп пайдаланса болобу дейт. Аны үч жолу жууш керек, бирөөнү топурак менен чалагандай кылып. Бирок топурагы жок жуусаң да болот, катыраан кылыш керек. Бирок биздин пиялелердин иштери, чындылар иште тептегиз болгондуктан жууп туруп, кургатып сүртүп алып туруп, дагы жууп, дагы сүртүп, дагы жуусаң боло берет. Катыраан деп коет, муну катыраан кылыш керек. Анан иштери жанагыдай оңкур чуңкур көп болуп, арчыганда таза сүрүлбөй калса, анда жууп туруп коюш керек, кургагандан кийин дагы жууп дагы коюш керек, дагы жууп коюш керек. Болгону арак ал нажас эмес, харам. Ошон үчүн даже үч жолу жуубасаң, бир жолу жууп деле кургаткандан кийин ал Аллах алам жарай бериш бул нажасаттарга. Иттин шилекенен башка нажасаттарга ошондо жууш керек. Ал эми иттин шилеке болуп калса, анда бир жолугусун топурак менен жууганы жакшыраак болот. Аллах алам бир сабап. Ал эмес кээ бирлер топурагы жок деле жууса жарай берет дейт. Жети жолу жууган жакшыраак. Ошондойраак. Ооба, дурус болот. Дурус болот. Топурактын өкүмүнө ошолор өтөт. Идиш жуугучу каражаттары менен жууганга шарият уруксат берет, эгер ошонун составында арам нерсе болбосо иншаалла. Гыйбат он нерсе, он бир нерсе айтса гыйбат болбойт. Азыр мен эсимде калгандарын айтып берейин. Эсиме келишинче, биринчиси муфтийге барып фатва сурап атканда муфтий бир нерседен суроо сурайт да, ошондо сен жооп беришиң керек болгондо, гыйбат сыяктуу сүйлөнүп калса бул гыйбат эмес. Себеп дегенде муфтий сага фатва айтыш керек. Мисалы үчүн менден фатва сураганда, эрди катын талак маселеси сураганда, мен суроо бергенде ошондо аялы күйөөсүн, күйөөсү аялын айткан нерселер гыйбат сыяктуу болуп калса бул гыйбатка себеп болбойт. Демек муфтийге айткан учурда гыйбат эмес. Экинчиси казыга айткан учурда, сотко айтып атканда сот сураш керек да, ошондо сотко жооп берсең бул гыйбат болбойт. Үчүнчүсү сенден бирөө кеңеш сурап келет. Мисалы үчүн ушу менен шерик болсун болобу бизнесте деп, ошого айтсаң гыйбат болбойт. Жок, бул акмак, бул кис буруш алдап кетет сени деп айтсаң бул гыйбат эмес. Эмне кылса сенден машвара кылып атат, сурап атат. Кийинкиси сенден бирөө менин кызым бар, ошо кызыма эшмат кудага түшүп келди десе, сен айтасың бул бала жаман бала эле, катын алып кайра кетире берет эле, катын уре берет эле, кызыл камчы деп айтсаң бул гыйбат эсептелбейт, себеби сенден бул машвара сурап атат. Андан кийинкиси кийинкиси сен ушундай бир гыйбат нерсе бар, айтасың, бирок кимге айтасың? Достору чогулуп айтасың. Ошол адамдын кылган ишин башкалар билбейт, сен билдиң. Ошолор менен сүйлөшүп, чечип маселени, тигини кантип калтырабыз десең, мисалы үчүн достордун арасынан бирөө иш кылды, сен досторуңу чогултуп ушундай кылып жүрөт, кеге эле ушул ишин кантип биз тособуз деп ошого кам кылып көрүп айта турган болсоң, мына ушундай гыйбат эмес болуп эсептелет да. Түшүнүктүүбү? Андан кийинкиси кээ бир адамдар бар, ошол нерсени токтобойт, аны бирөө гана токтото алат да. Ошол эй бала токто деп токтоп кала турган болсо, ошого барып айтсаң, ошол аны эмне токтотуп калат? Же бирөө сага зулумдук кылып атат, ошол зулумдугун башка бир рекет же башка бирөө гана тосо алат, ошого барып айтсаң, ошол дагы гыйбат болуп эсептелбейт. Анан кийинкиси илим бабында, айрыкча илим алып аткан учурда сага келип сурайт да, мисалы үчүн эшматтан дарс алсам болобу, ошол дарс алатын айтасың, о мындай эле деп айтсаң бул гыйбат болбойт. Себеп дегенде айтпай койсоң, ал барып сабак алып ошондон наркы фитнесине кирип, анын бидатына кирип кетет. Андан сырткары бир адам бидатчы болуп, ошол бидаты ачык болуп адамдарга зыян тие турган болсо, анда ошону айтсаң гыйбат болбойт. Андан кийинкиси бир адам күнөө иш кылат, күнөө ишти жашырмасаң ачык кылат. Ачык эле сигарет чегип, ошону сигарет чегет деп айтсаң бул гыйбат болбойт, аны жашырып аткан болсо. Мисалы эшмат сигарет тартып элдин баары көрөт, эшмат сигарет тартат деп айтсаң бул гыйбат эмес.
Элдин баары билет. Бирок билбей, бекитип атып чегип атса айтсаң ошондо гана гыйбат болот. Ушул сыяктуу 11 учурлар булардын бардыгы Хашат ибн Абидинде зикир кылынган. Бизге Шейх Тарык Сардарани өзү ыктыярдан муктардан сабак бергенде жаздырган. Менин ыктыярымда жазылуу 11'ден. Телефондон угулган саждаятына сажда кылабы десе бул аалымдар ортосунда талаш маселе. Себеби жыгачтан чыккан үн деп атат да. Анан бирок Ханафилердин Абдулла Сирач айтат, ошол жыгачтан чыкканга деле сажда кылган жакшыраак деп, мен өзүм ошону колдоп келгим келет. Себеп дегенде жыгачтан окулса деле ошону ар адам окуп берген сөз да. Ошон үчүн маселе ким окуганда эмес, маселе окулганда болуп атпайбы? Ошон үчүн мен ошол сажда кылган жакшыраак деп ойлойт элем. Бирок талаш маселе. Сажда кылбай койсоң күнөөкөр деп эч ким сага күнөө кое албайт. А кылсаң жакшыраак иншаалла. Сырткы келбетин айтса кыйбат болбойбу? Жок. Эгер дансыз таанып айтышуун 11'дин биринде ушундай мисалы үчүн Мухаммад дегенден төртөө бар да анан кайсы Мухаммад десе баягы чолок Мухаммад деп айтса кыйбат болбойт. Итарифи. Тааны анан бирок шылдында үчүн баягы чолок десең анда кыйбат болот. Ниетиңе жараша. Таариф үчүн алдай кошулган. Жайында эс алганга, көлдө түшкөнгө шарият уруксат берет. Бирок ошол эркек аралашпаш керек. Көлгө бара турган болсоң, аялдар бир тарапта, эркектер бир тарапта болуп түшсө, ал болот. Анан аралашып кетсе болбойт. Анан кээде өзүң аялдарыңы бирок жака коесуң дагы, сен башкалардын аялдарына кошулуп кетсең дагы болбойт. Бирөөлөр бар экен, только өзүнүн аялы сактансы эле болду экен, аялдарына перде тартып, бурчка коет дагы өзү общий пляжга барып, дикий пляжга кирип кетет наракка. А шорта менен ачык тагып алат карачке. Жанталашпай аяк пият карап атып, ал арам болот. А ошондой. Эркектер тизеси менен киндигине чейин узун ыштан кийип алыш керек. Аялдар дагы ошондо кийиниш керек, эгер аялдар өздөрү болсо. Азыр эми аялдарга атайын ушундай эмелер, атайын купанниктер чыгыптыр, ошо бүт абыреттин баары жабыла турган. Ошо менен түшкөн жакшыраак. Асман ачык болобу? Ошон үчүн жалаң аялдар түшкөн жери болсо эле мусулман аялдар ошол атайын ошондой тигилген эме атайын сууга түшүп турган кийимдерди кийсе, а бул көп нерсеге жакшыраак. Себеп деген азыр сууга бекинип түшүп алсаң үстүңө түшүп кетип турган болот, типше. Ачык бардыгы. Ошон үчүн аялдар түшкөн жерге деле аялдар ошол жанагындай мусулман хижаптары менен түшкөнү жакшыраак. Атайын ушунча. Бир адамдын 60-70 гектар жерди мен чыкып алдым. Ал жерди айдабайт, ошол жерден чөмүн алат, алмасын алат, же болбосо мөмө жемишин алат. Айдабайт, бирөө септе жөн эле ошол табигаттан берген алма мөмө жемишин чөмүн алат, ошондон түшүрүп болбойбу? Менчик жери болсо жерден алган ала турган нерсе түшүрүп алынат, ооба. Үмүш кылып алгандан же 60-70 гектар жерди үмүш кылып алган өзүнөн айылдерин. Ошо эми бирок айдабайт, жөн эле мөмө жемишин алат. Алабы алгандан берет. Берет, берет ал чөө оргондон берет. Орбо жөн эле калып кышта жей бере турган болсо андан бербейт. Бирок чөө оро турган болсо оргондон берет. Мына ооба. Берет ошондон. Бир досум үйдөнүп Бирянкага чыккан экен. Чыкканда аялы сус алып кетип эл атып кийбо чыкты. Анан мешитке келип атып апа кийбонун калып икеге кирип кеткен экен. Икеси калып болобу болбойбу? Бир глоток пиво ичсе никеси кабыл болобу жокпу деген суроо. Бир тамчы. Болот. Масты никеси кабыл болобу деген сөз да. Нике кыйганда жанагы жигит же кыз же күйөө балдар мас боло турган болсо, бирок акыл эс жайында болсо никеси кабыл болот. Бирок сен атын ким десе анан атын таппай машине деп айтып аткан болсо анда болбойт. Ошол гыйбат тууралуу сөз. Жана мен сизге мисал үчүн бирөөнү айтып атсам, аны сиз тааныбайсыз да. Менин акем бар же иним бар деп айтсам ошол дагы гыйбат болобу? Туура ошол гыйбат айтса гыйбат болбой турган нерселердин бири бир адам жөнүндө айтса аны эч ким билбейт. Түшүнүктүүбү? Мисалы үчүн бир жерде бир адам бар ошо мындай экен мындай экен деп башкаларга сабак болуу максатында айтып атасың бирок аны биз тааныбайбыз ал гыйбат эмес. Дагы бир кайталасаңыз.
Мен ажак шугулбай атат. Бул жалгыз адамдыкы. Жок, жалгыз адамдыкы. Аллахума инни десе албетте мен деген. Ошону Аллахума инна деп айтсаңыз, уш жалпы айтылат. Аллахума инна деп айтсаңыз, жалпы айтылат. Оо, амин, бисмиллахир рахманир рахим. Кудай таалам окуган сабактарыбызды пайдалуу кылсын. Кудай таалам жакшыга шер, жамандан алыс кылсын. Кудайым эки дүйнө шерменде кылбасын. Оовас, оматайбас таалай берсин. Кудайым эки дүйнө бактылуугун берип, Аллах таалам хидаяттан айырбасын. Бир рахмат кая архамар рахим. Аллаху акбар.